Урматтуу мугалимдер, лагерь кызматкерлери, кутмандуу күнүңөр менен, биздин сүйүктүү, кымбаттуу бөбөктөр! Бүгүнкү күн демелчи жайкы ден соолукту чыңдоо лагеринин жабылыш аземине кош келиңиздер! Бир айга чукулдап калган жайкы лагерь, балдар, силерге жакты деп ойлойм. Силер бул жактан өзүңөргө жакын досторду, эсте калаарлык күндөрдү өткөрдүңөр деп ишенем. Анда эмесе бүгүнкү иш чарага даярсыңарбы, балдар, азаматтар? Кана анда, чогуу биз менен талантыңарды бөлүшкөнгө даярбызбы? Чогуу айтып коелучу. Азаматсыңар! Силерге лагерь жактыбы? Дагы келесиңерби? Ооба. Азаматтар, сонун! Анда бүгүнкү чакан иш чарабызды ачып берүү үчүн мектеп директору Кудайбердиева Топчугүл Мухтаровнага сөз беребиз.